Kara Daryasının boyunda salkın yerde es alğan kanday sonun. Men gana serit ko çirkindike. Karañızdarçı. Jasalgası dağı nukmuş, bardığı jigaçtan çındap es ala turgan. Bul jakta bolso boz üy bar. Tünöp ketseñizler dağı bolot. Uşul jerdin içine oltırıp tamaktansañızlar dağı bolot. Akura Daryasının boyunda salkın yerde es alğan kanday sonun. Men gana serit ko çirkindike. Amansızlar bardaktuu tez kabardın kör armandarı, jalpı kırgızstandıktar, hayırıkça anlaşu es aluuçular desek dagı jaŋılışpaybız. Ош шаарынын тургундары сиздерге сонун мүмкүнчүлүк жана жаңылык. Анткени Ош шаарынын так ортосунан агып өткөн Акбура дарыясынын боюнан дагы бир эс алуу жай ачылды. Ал жайдын аталышы Береке деп аталды. Андыктан ушул Береке эс алуу жайына сиздерди баардыгыңыздарды чакырабыз. Өзгөчөлүгү, өзгөчөлүгүн айтып өтөлү. Бул ушул чайканалар сыяктуу услуга көрсөтөт сиздерге. Өзүңүздөр коллектив болобу, семейный болобу, тууган урук, жоро жолдош, достор менен келесиздерби? Эч ким сиздерге тоскоолдук жаратпайт. Ызычуусу аз, өзүңүздөр гана келесиздер. Тапчан десеңиз тапчан, боз үй десеңиз боз үй. Ошол тарапты алып, жыргап, куунап, чай ичип, жаратылышка суктанып, салкын жерде эртеден кечке чейин, саат түнкү 11'ге чейин эс алсаңыздар болот. Анан эми Usulgası kanday deseñizler aytıp ötöyün. Eñ başkısı 10% gana kızmat hakkısın gana beresizler. Bolgonu oşol. Darekterin sizlerge körsötöyün. Bul Yugabostoktun, Oştogu Yugabostoktun tüz Ozgurdu karap kele jatkanda Ozgur ayılının kireberiş yerindeki birinci köprünü jakşı bilesizler. Dal uşul birinci köprüdön oñ tarapka burulup tüz bir 250-300 metrede jürsöñizler dagı ayrılış jol kelet. Ayrılış jol kelet. Sizler oşol Aral köçesine burulup tüz bağıtınızlarda tüzdöp kele beresizler. Bu yerde yolun boyunda çoğu mına şunday kuurlar ötkön turbalar, temir turbalar. Oşonu boylop kelseñizler Bereke es aluu jayı dep çoğu banner jazuu taktaychasы turat. Uşul jerden sizler burulup kirip kele beresizler. Uşul telefon nomerler iştet, çalıp aylanışıp kele beresizler. Burun dep koysoñuzlar bolot. Kelip sizler tamaka zakaz beresizler. Bir saatin içinde siz buyurtma bergen tamak dayar bolot. Анан өзүңүздөр дагы алып келсеңиздер болот. Кыскасын айтканда бир союш алып келип, бышырып кетсеңиздер болот. Анын услугасы башкача. Анан бардыгы ушул өзүнөн боло турган болсо продукта. Аны дагы айтып өтөбүз. Аны биз ашканадан айтканыбыз дурусураак болот. Караңыздарчы. Жасалгасы дагы нукмуш, бардыгы жыгачтан чындап эс ала турган, ашыкча баягындай заманбап кылып дагы жасаган эмес. Элдин бардыгы мына ушул нукура кыргыз колориттен же болбосо ушу жыгачтан жасалгаланган нерселерге кызыгып калган азырча. Бак тарактарына, теректердин арасында астында көлөкөдө олтурасыздар. Шамал бетиңиздерге уруп турат. Бул жагында болсо дарыя, бул дагы коопсуз. Жаш балдар түшүп кетпейт, бул жагы тосулган. Бир гана ушул жери жайык, тегиз, тайыз болгондугу үчүн сууга түшүп, бутуңуздарды малып, салкындап кайра келип ушул жерге тизилип жоро жолдош тууган уругуңуздар менен баарлашсаңыздар болот дарыянын боюнда. А бул жагында болсо мына эс алуучу эжекелерибиз бар экен. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Мына жакшы. Но кааласаңыздар муну мындай түрүп койсоңуздар болот, кайра жыйнап койсоңуздар болот. Бүт бардыгы эске алынган урматтуулар. Олтургучтары орун алган, таза суусу чыгат. Бул жерде жаш балдар ойносо болот. Ана өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына ушул тапчанга урматтуу достор 15, 20, 25 адамга чейин батат. Бул чоң тапчаны. А бул кичи тапчаны бул жерге бир 10-15 адам кеңири батат. Анан эми чоң тапчанын ичинде эс алуучулар бар экен. Аны эми пешенесине такап тарткыбыз келген жок. Ал дагы кеңири достор. А бул жерде жаш балдар үчүн атайын кичине бассейнче дагы орун алган. Себеби дарыяга түшө албайт да. Ушул жерде чөмүлүп дагы эс алса болот буюрса. Мынакей суу сонун экен. А бул жакта болсо боз үй бар. Түнөп кетсеңиздер дагы болот. Ушул жердин ичине олтуруп тамактансаңыздар дагы болот. Накта ушул боз үйдүн ичинде тамактанамын, түнөп кетем десеңиздер болот. Түнөп кетүүгө бир адамга 1000 сом. Эгер 2 адам же 3 адам боло турган болсо андан арзаныраак. 5 адам болсо
andan da arzanırak bolup ketet dostlar. Эми тамактарына келе турган болсок, сиздер берген буйрутма ушул жерде даяр болот. Бизди буйруса сиздерди дегенде эс алуучуларды нүргүлөжөбүз кабыл алат. Буйруса кызматыңыздарда. Бир эки суроо берейин, жооп берсе керек. Нүргүлөжө, кандай жаксызбы? Амансызбы? Жакшы, Кудайга шүгүр, өзүңөр жаксызбы? Шакарап жасап атат экенсиз, салат, э? Ооба, азыр шакарап салат жасап турган кезим. Жакшы. Микрофонду көөлө. Ооба, жакшы, Кудайга шүгүр. Алдын ала брондоп келгени дурусураак, э? Ооба, ошо немени реклама бергенде ошо телефон кошуп немет койгонбуз, ошо боюнча чалып, алдын ала заказ берип, анан келип атышат, ошого даярдап коюп атам. Азыр дагы заказ берип коюп келишти эле, тамагын даярдап, азырында салаттарын жасап берген атам, Кудай буйруса. Жакшы. Иштериңиздерге ийгилик, анан бул жерде канча түрлүү тамакты жасап бересиздер, анан сырттан алып келсе кандай услуга көрсөтүлөт? Жалпы канча услуга кармап каласыздар? Ошол боюнча айтып өтсөңүздөр. Мен, хорошо. Эми өзү бизде кызмат өздөрү келип отуруп, заказ беришсе тамак жасап берем. Пирожоктун 1 килограммы 1,5 миңден, дымдаманыкы 1700-дөн, аш дагы ошондой 1700-дөн. Анан өздөрү продукталарын алып келип берип жасап бериңиз десе 700 сом алам. Казан акысы, сиздин услугаңыз. Казан акысын алам. Менин услугам ошо 700 сом. Андан сырткары мынау тейлеген балдардын кызматы деп 10% услугасын алабыз. Жалпы суммада, э? Жалпы суммада, э. Жакшы, чайыңыздар канча, наныңыздар канча дегендей? Салатыңыздар? Салат дем өздөрү продукт алып келгенде жасап берем, бекер эле. Чайыбыз 20 сом эле турат. Нанды деле өздөрү ала келишет. Бар жогун эле мен көп эле клиенттерди мындай эметем да, өзүңөр менен эле ала келгиле, өзүңөргө жаккандай кылып ала келгиле деп айтам. Көп эле ошондой кылып атышат. Анан жок, сизден дечи болсо, наныбыз бар 35 сомдон, май нан дегендей. Жакшы. Анан ошондой. Анан мына кыргыз үйдө мисалы үчүн бир адамга 1000 сомдон экен түнөп кеткени. Ооба, эгер ошо алыстан келген адамдар болсо, жатарга, жатар конок болобуз десе, 1000 сомдон бир адамга. Кошумча завтрагы менен. Завтрагы бар да ичинде? Ооба, ичинде завтрагы бар. Завтракка ошондо эмне бересиз? Каша бересизби же тукум, жумуртка куур бересиз, кандай болот? Жумуртка, колбаса кошуп куурп беребиз. Завтракка анан бир чашка кофе и эки кусочек нан менен. Бир адамга ошондой. Сонун. Жакшы, өтө сонун. Бул жерде мына 3 очок бар экен. 3 очок бар. 3 казан. И мына самовар менен чай кайнатат, раковинасы бар. Кыскасын айтканда баардык услуганы буйруса көрсөтөт. Анан бул экранга чыгарга чейин дагы бир катар сураганбыз да бул эжекебизденчи. Дагы кошумча эмнелер берилет деп. Анан кымыз жана куймак боюнча дагы айттыңыз эле. Кымыз, куймак дагы эметебиз. Каалоочулар болсо 1 литр 180 сомдон Алайдын таза кымызы. Өзү заказ кылдырып алдырабыз. Куймакты болсо өзүм куюп берем 1 штугу 20 сомдон. 20 сомдон. Свежий кылып заказ кылып отурса ошо жерден куюп ишип берем. Жакшы. Сонун. Азыр эми эс алуучулар бар экен. Сиздин колуңузду кармабайлы толугураак маалыматтарды бердик деп эсептейбиз. Эгерде кандайдыр бир маалымат жеткиликсиз болгон болсо, Нүргүлөжөнүн номери жанагы баннерде жазылган номерлерге чалып байланыша бересиздер. Эжебиз шашпай сонун кылып сиздерге түшүндүрүп айтып берет. Ишиңизге ийгилик. Аманчылыкта жолугушканча. Анан эми бир нерсени айтып коеюн. Бул семейный бизнес. Продуктыларды бүт бардыгы акебиз камдап берсе, уул кыздары менен Нүргүлөжөбүз тамагын бышырып, ушул жерге келген конокторду сыйлап узатат достор. Чайканалардын услугасында эле кызмат акы гана төлөнөт 10%. Андыктан келиңиздер, жоро жолдош, тууган урук, достор менен, коллективдер менен сонун эс алып кетиңиздер. Ак Бура дарыясынын боюнда, тапчанда олтургучтар бар, боз үй бар кыскасы. Анан кой союп алып келип бышырсаңыздар болот, ашкан этин курда кыласыздар, шашылык кыласыздар, бүт бардыгы бар мына. Мангалдар кызматка даяр достор. Биз жыйынтыктадык. Баардыгыңыздарга көңүлдүү эс алууга айтабыз. Келиңиздер. Күн аябай ысыды бирок.